Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Жараткан Алла Таала баарыбыздын туткан орозолорубузду, кылган ибадаттарыбызды, окуган тарави намаздарыбызды, Куран окуганыбызды, укканыбызды, саарлыктарыбызды, тооба дубаларыбызды, кайрымдуулуктарыбызды, фитр, садака, зекеттерибиздин баардыгын кабыл кылсын. Жараткан Алла Таала тагдырыбызда көптөгөн Рамазан айын жаза көрсүн. Урматтуу туугандар, ислам дининде бул айт майрамдары ибадаттын аркасынан, ибадаттын негизинде, ибадаттан кийин бериле турган Алла Тааланын сыйлыгы, Алла Тааланын берекеси болуп, Алла Тааланын белеги болуп эсептелинет. Орозо айда, Рамазан айда Алла Таалага жакшы ибадат кылгандан кийин, эми Алла Таала майрамдагыла деп, мына орозо айт майрамын берген. Ажылыкты дагы жакшы өткөргөндөн кийин, эми майрамдагыла деп, ал жерде Курбан айт майрамын берген. Кудайым буюрса, мына орозо айт эртеге, Кудай кааласа, кантип айтка даярданышыбыз керек, айтка тиешелүү өкүмдөр, сүннөттөрдү билип алайлы. Биринчиден, бүгүнкү түн, ушул айттын түнү, бул өтө касиеттүү түндөрдүн бири. Риваяттарда келет, ким ушул түнү уктабай ибадат кылып чыкса, эртеге кыямат күнү адамдардын жүрөктөрү өлгөндө, бунун жүрөгү өлбөйт дейт. Баардык адамдардын жүрөгүндө коркуу болгондо, кыжалатчылык болгондо, бунун жүрөгүндө коркуу, кыжалатчылык болбойт дейт. Ошол түндөрдүн бири мына айттын түнү. Ошон үчүн бул айттын түнүндө биз мүмкүн болушунча таң атчакты уктабай ибадат кыла албасак дагы, тахажжуд намазын окуйлу. Эң болбоду дегенде, куптан намазды жамаат менен жана багымдат намазды жамаат менен окуса, Кудай кааласа, ушу түнү уктабай ибадат кылып чыкты дегендердин катарына жазылат. Эртерээк туруу керек. Эртерээк туруп, эң алгач, альхамдулилля, гусул кылуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнөн. Жакшылап жуунуп, тазаланып, мисвак колдонуп же зубный паста, щетка, биздин адатта, жакшы атыр себинип, таза кийим же болбосо жаңы кийим, жаңы кийим болсо жакшы, болбосо эски кийимди эле таза жууп кийинип, таранып, сакал, чач баардыгын жакшынакай кылып, шарияттын чегинен чыкпай жасанууга, кооздонууга шарият буйрук берет жана бул талап кылынган. Атыр себинип, андан сырткары дагы мына эртең менен турганда бир аз таттуу нерсе, мисалы, пирожный болобу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам курмаларды болгондо дагы так курмаларды жейт эле, беш, жети, тогуз. Бир аз орозо айт менен курбан айттын айырмасы ушундай: орозо айтта бир аз жеп барган бул мустахаб, курбан айтта айт намазга эч нерсе жебей барган мустахаб да. Ошон үчүн мына орозо айтта, Кудай кааласа, бир аз даам тартып. Аалымдар айтат, күн сайын орозо туткан киши ооз ачарлык кылат эле, ушуну ифтар асгар деп коет. Бул ооз ачарлык, кичинекей ооз ачарлык деп коет. Ал эми айттын ооз ачарлыгы бул ифтари акбар дейт, бул чоң ооз ачарлык деп коет. Ошон үчүн кичине даам тартып, баардык мечиттеги баардык мусулмандар чогулуп, Аллага чогуу шүгүр кылсын, чогуу намаз окуп, чогуу дуба кылсын, чогуу бири бирин куттукташсын, бири бири менен жолугуп учурашсын, сүйүнүч кубанычтарын бөлүшсүн деп ушундай кылган. Демек, айт намазы бул важип намаз. Алла Таалага шүгүр кылып: «Я Алла, сен бизге касиеттүү Рамазан ай бердиң, касиеттүү Куран бердиң, ушу Рамазан айдын орозо тутканын фарыз кылдың жана кармаганга тофик бердиң, кечкурунку ибадаттарды, таравих намаздарын сүннөт кылдың, окуганга да тофик бердиң», — деп, Алла Таалага ушу бергенине шүгүр кылып, эки рекет намаз алты ашыкча такбири менен айтылынат. Ушул болсо мына айт намаз важип намазы. Эми баратканда пайгамбардын сүннөтүнөн жөө баруу, жөө басып баруу болбоду. Эми үзүрлүү адамдарга мейли, машина менен, улоосу менен барса болбоду дегенде, бир аз болсо дагы жөө басып барган жакшы. Такбир айтып барабыз, такбир айтып кайтабыз. Кайсы жол менен барсак, башка жол менен кайтуу сүннөт боюнча ушундай. Ошондуктан бараарда такбир айтып. Эми орозо айт майрамында болсо ичибизден айтып барган мустахаб, жакшыраак. Ал эми курбан айт майрамында болсо үндү чыгарып айтып барган мустахаб, жакшыраак. Айырмасы ушунча да. А такбир кандай? Кайсы такбир айтсаңыз дагы. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху, валлаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд. Мына ушу зикирдеп, жолдо жолуккандардын баардыгына саламдашып, баардыгын куттуктап, маанайды жарык кылып, ушундай кылып намазга барабыз. Кайтканда башка жол менен. Бул күнү орозо кармаган арам болот. Алла субханаху ва таала буну тыюу салган, пайгамбарыбыз бизге жеткирген: орозо айт күнү жана курбан айт күнү орозо кармаган тыюу салынат. Ошондуктан, иншалла, Алла субханаху ва таалага чексиз шүгүрлөрдү кылып, ушундай даярдык менен, зикир менен, дуа менен, курбанчылык менен. Мурда сахабалардан кээ бирлеринен айтылынат, 6 ай Рамазан айга чейин дуа кылышат экен да алар. Я Алла, ошо Рамазан айга жеткире көр, жеткире көр деп дуа кылыпчы. Рамазан айдын касиетин алар билет эле. Эми Рамазан ай колубуздан чыгып кетип атат. Алар кантет экен? 6 ай дуа кылат экен, кабыл кыл деп. 6 ай Рамазан айга жеткире көр деп дуа кылса, Рамазан айдан кийинки 6 айды кабыл кыла көр деп дуа кылат экен. Я Алла, ушул дуа Рамазан айды. Ошон үчүн куттуктаганда дагы такаббалаллаху минна ва минкум, Алла Таала сиздерден да, биздерден да, баарыбыздан жакшы амалдарыбызды, кылган ибадаттарыбызды, аракеттерибизди, ниеттерибизди, ыхлас паталарыбыздын баардыгын кабыл кылсын деген куттуктоо менен барабыз. Урматтуу агайын, мусулман бир туугандар, мына ушул өкүмдөрдү эске алайлы, баардыгын сүннөткө ылайыктап, албетте, иншалла, зикир менен, дуа менен барганга аракет кылайлы. Жараткан Алла Таалам баарыбызды бактылуу кылсын.